О журтум, мезгил жетти ойлонууга, эртеңки күндү дагы ойлогула. Сыздады алыстагы эне жүрөк, өлкөнү талап тоноп койбогула. Келгиле, бир муштумга биригели, Кыргызстан кыйрабасын себеби жок. Кыйын күн түшкөн кезде башыбызга, калкым деп күйбөгөндүн кереги жок. Бириккин беш манжанын билегиндей, бириңди бириң угуп сыйлоо менен эч нерсе чече албайсың, эсиңе кел, талкалап, уруп согуп кыйроо менен. Алыста энелердин кайрылуусу ойготсун ар бириңдин намысыңды. Каалабайм бөлөк элге кызмат кылып, эркиңден ажырап мен калышыңды. Калдайган калың журтум, кагылайын, сен үчүн дайра болуп агылайын. Канатың кайрылбасын, сыздабасын, керекпи, каным менен дарылайын. Бириккин, улуу журтум, кагылайын. Биригүүнү, кыргыздар, тактагыла, ынтымакты, ырысты сактагыла. Эр Манастын чогулткан элин бүгүн партиялар талашып чачпагыла. Урматы үчүн улууну аскакыла, кичүү жолун кыя өтүп баспагыла. Зарын жутуп замандын оңолот деп, калбас үчүн зар какшап жатпагыла. Акыйкатты ак жүрүп сактагыла, ата журтту алтынга сатпагыла. Бабаң баскан адашып ыйык жолдон, балчык жолун батыштын баспагыла. Жаман адат бөлүнгөн таштагыла, бөлөк бөлөк бөрүдөй качпагыла. Бөтөн элдер кыргыздай болуп эрбейт, колтугуңа башыңды катпагыла. Кут жаңырсын агарып ак таңыңда, асыл журтум, Ала Тоом аскамына. Ак жолуңдан адашып, ач көздөнүп, аргымактын зар болбо таскагына. Медер тутуп кыргызды баштагыла, мен менсинип, чиренип баспагыла. Мээнетиңе мертинип кетет бир күн, мекен жүгүн урпакка артпагыла. Бир максатты көздөгөн жаш каарыга билимсиздер бийликти таштагыла. Ата журтту артыңда сатып салып, аалам сырын ачам деп баспагыла. Кыргыз деген атыңды даңктагыла, Кыдыр өзү дарысын калк жаңыра. Кыйын күнгө кабылган ата журтту кыйын дары кыргыздын чачпагыла. Ал мончоктой бото дүйнө салганы, уккан жүрөк зыркырады, канады. Көңүл айтып кайрыламын ыр менен, баткенимдин болдуң бото арманы. Ата энеңе жарык чачкан нур элең, алып кетти кандуу майдан ок менен. Атың өчкүр, шайлоо курсун тойбостон, периштедей жапжаш бойдон кеттиң сен. Митинг жасап чоң аянтта эл камап, корккон пенде барбы деги кудайдан? Ошол сенин акмактыгың мынаке, ойрон кылып элди бөлүп жаткандар. Кутурушуп тойбодуңар, уурулар, куттуу элди бөлүп тоноп жаттыңар. Зыркыратып ата эне кулунун, кантип чыдап кан майданда аттыңар? Күлгөн курак туяк калбай артынан, кетти бото жанын кыйып атпай таң. Каргыш урсун, наалат болсун бийликтин, өз элине огун атып жаткан жан. Өзүңө өзүң жоо жоолоп, бириңди бириң төбөлөп, мушташып жатсаң ичкертен, кантип кыргыз оңолот? Шылтоолоп болбос нерседен, ушак үйүп, доо доолоп, бириңе бириң түкүрүп, баатырбыз деп кутуруп, Кытайга кыргын салгансып, байракты көккө булгалап, Бээжиңге чейин баргансып, ак үйдү неге бастыңар, кыларга иш жок калгансып? Кечеги күндү кошкондо төрт жолу болду тополоң, кетирип койдук намысты бир сөз үчүн оңбогон. Бирок калкыбыз калды унутта, күйбөй нетпей күл болгон. Баатырбыз деп төш керип, журтка салдык дүрбөлөң. Акылдуу сыңар акмакпыз, эки буттуу төрөлгөн. Өч алгансып чоңдордон, күпүлдөп кирген дайрадай, агылдык самсык жолдордон, ызы чуу салып ойлонбой, биз өч алып кирдик ак үйдөн. Өчкөнү калды коломто, болгон жок элди ойлонгон. Өзүбүздү өзүбүз кыйратып жатсак ушинтип, сырттан душман кирбейби? Көрүнө басып темитип, эсебин элдин бербейби? Кыйындар эсин жыйгыча, бөтөндөр мыйзам чийбейби? Азгантай кыргыз ошондо тирүүлөй көргө жетпейби? Мекендер журттун алдырып, анан баш ойгон жакка кетпейби? Эсиңе келчи, кыргызым, шайтандын ишин кылгыча. Жыйыштыр эми, болду да жоолашканды ич ара. Же уланып кете береби бийликке болгон такмаса? Урпагысың улуу Манас атанын. Ушул күндө мен силерге капамын. Уят го дейм, мансап, бийлик дегениң. Ушул ишке кантип барып жатасың? Урааныңар мекенимди гүлдөтүү, иш жүзүндө көрүнбөйт го кылганың. Улуу кыргыз, баш коелу ишенип, уул чыкты, берчи жакшы батаны. Биригели, бөлүнбөйлү, бөрү жейт. Күлкү болбой түздө кеткен катаны. Тынчтык керек, тынч жашоону каалайбыз, өнүп өсүү жолун дагы баалайбыз. Бирик, кыргыз, тургун тууган катарга, бири бириңе жөлөк болчу сапарда. Бекем тартип орнотууга биз үчүн курсан ага келди жооптуу кызматка. Азыр адам баары эле политик, партияга бөлүнүп кеттик канетип. 2 жашар жаш баладан сурасаң, саясатты суудай төгөт моминтип. Мен билемин, баарынан көп дегендер, саясатты суудай ичип жегендер. Түндүктүк ал түштүк деп бөлгүдөй, бириң орус, бириң кытай белеңер? Калың журтту курал кылып алышты, кудайдан да коркпой азыр калышты. Мен жакшымын, ал жаман го деп жүрүп, баарыбыздын башты айлантып салышты. Саясаттын сасыгына батпайлы, ой жүгүртүп, акыл менен калчайлы. Пикет, митинг, көтөрүлүш кылганча, ата журтту көз каректей сактайлы. Жүрөгүм күйүп турат, канап турат. Мекеним оор кырдаалда турган убак. Мени ук дегендерди ээрчип арттан, үмүттүү агылышат элим чубап. Күн суук аяттарда эл толтура, эртеңки келечекке алга умтула. Бир чечим күтүшүүдө тарап кетпей, муздаса да күздүн түнкү суугуна. Жер ыйлап, булут ыйлап, эл томсоруп, жан дүйнө, ички сезим бүт омкоруп, жүйөлүү бир тыянак чыгабы деп жүргөн кез, жаш каарысы баары ойлонуп. О, элим, кагылайын, кыргыздарым, кызарып күн, жаркырап чыксын айың. Ортодо куру бекер сөзгө алданбай, ооматтуу, ачык болсун жолуң дайым. Кагылайын, кыргызым, кыргыздарым, тынч болсун, бейпил болсун Кыргызстаным. Акыйкат жок экенин элим эми түшүндү. Бийик болбой курусун, бөлүп жарып бүтүндү. Элим, жерим деп жүргөн азаматы карачы, элди ойлобой эркурлар жаман эле кутурду. Бүлүк салып, элдерге ок аткылап жатышат. Карапайым эл байкуш туш тарапка качышат. Ойлонбостор, көпөстөр буйрук кылса кантесиң? Эртеңкисин ойлонбой, ойрон кылып атышат. Ак үй кетти өрттөнүп, бийик даана кулады. Эл агымын карачы, кыжырланып турабы? Эл жарылды, тоо жарылды жанардай. Ойлонгула, эл журтум, эркин жашоо куралы. Учуруп үрөй үмүттүн тоосун талкалап, үстөлүн ээлеп, ак үйгө жатып чалкалап, ушунуң жетер. Эсиңе келчи, кыргызым, урпактарыңдын эртеңин койбо балталап. Ак үйдү өрттөп, эмне муратка жеттиңер? Жамынып тууну, кызарып койбой бетиңер. Ата мекендин символу алар эмеспи? Аша чапканды келечек кантип кечирер? Биригип колго, жакадан башты чыгарып, бармагын кезеп, чет элге бүттүк сыналып. Бир карын майды чиритет тура кумалак. Билбестик кылбай бирикчи, элим, чыңалып. Ким айтат бизди урпактары деп Манастын? Карапайым журт каалгасы болду талаштын. Калчабай акыл кайдыгерликте жашасак, кереги жок го келечек муунга караштын. Кыргызым, бизбиз урпактары кан Манастын. Кыргызстан оор абалда кыйындаган, жегичтер оозу кандуу тыйылбаган. Жашоосун жакшыртууга айла таппай, калың эл чындык үчүн чырылдаган. Ишенбей өлкө оңолуп кетерине, кыргыз эл максатына жетээрине, олтурам капа болуп бөтөн жерде, жүрөгүм сыздап ооруп мекениме. Кантет деп кыргыз элим ойлор учат. Эл жерди кана кимдер ойлонушат? Көмөчүнө күл тартып жата бербей, башчылар качан эми ойгонушат? Ала Тоо койну толгон түркүн ырыс, дүйнөдө жок керемет жаратылыш. Калбас үчүн айрылып ата журттан, бир туугандай биригип сакта, кыргыз.